жашоо жакшы деңгээлде жүрүүдө жана жергиликтүү жашоочулар активдүү катышууда. Айыл тургундарынын таң эрте келип, талапкерлерге өз добушун бергенинен өлкөнүн, анын ичинде айылынын келечегине кайдыгер эместигинен кабар берерин жаш активист Сыргак Авазбеков айтат. Бүгүн шайлоо аябай активдүү болуп атат. Буга чейинки дагы шайлоолорду көргөнбүз. Жогорку кеңештин шайлоосу, президенттик шайлоо мынчалык деңгээлде болгон эмес. Анткени азыр таң эрте эле ушунчалык деңгээлде элдин көпчүлүгүн көрүп атасыздар. Машиналардын көпчүлүгү, орун жок. Өткөн талапкерлер буюрса мына алдыңкы 5 жылдыкта айылдагы алгылыктуу көйгөйлөрдү чечүүдө, токтомдорду чыгарууда ушул айылдык кеңештин ролу аябай чоң. Ойлойм буюрса бул да жаңы талапкерлерди аябай көп экен. Жаңылар келсин. Анан жалаң эле жаңылар келип алса дагы окшошпой калат. Анткени тажрыйбалуу депутаттар дагы керек. Алардан өтсүн дейт элем. Бул шайлоодо айымдарга дагы 4 квота берилген экен. Өзү негизи 5 талапкер болуп атат айымдардан. Ошо 5өө тең өтсүн деп ниет кылабыз. Анткени мындай аралаш болгону бул мындай коомдун ар кайсы көйгөйлөрүн көтөрүүдө жакшыраак роль ойнойт деп ойлойм. Анткени айымдардын көйгөйлөрүн айымдар гана жакшы түшүнүшөт. Бул жерде жаштар дагы келе атат. Жаштардын дагы өтсүн деп мен аябай мындай ниеттенем. Буюрса өзүм дагы мындай ичимден бир 11 талапкерге добуш берем деп келдим. Буюрса добушум ошол билимдүү, баардык көйгөйлөрдү көтөрө турган, аракетчил, дилгир адамдарды шайлайм деп ойлойм.